Саламатсыздар, Оспер Кечи порталыбыздын жалпы көрүүчүлөрү, сиздер менен көрүшүп жатканыма абдан кубанычтамын. Ал эми бүгүнкү менин маектешим, актер, ырчы, көптөгөн таланттын ээси жана ошондой эле буга чейин Мынаминтип деген ыр чыгып, дүйнөлүк аренада популярдуу болуп жаткан учуру, Кыргыз Республикасынын эмгек сиңирген артисти Сезбек Искеналиев. Саламатсызбы? Саламатсыздарбы? Дай, сиз кандай келип алдыңыз? Жакшы, жаңы рахмат. Жаңы жылды кандай тостуңуз тососуздарбы негизи? Албетте. Ал деген мындай үй бүлөлүк майрам биз үчүн. Биз мындай жакшы тособуз жаңы жылды. Бул каалайсызбы, каалабайсызбы, жыл тогошот. 12 айда баягы. Негизи биз үй бүлө үчүн негизи түрү адам үчүн күндө жаңы жыл болуш керек да. 2024 жылга кандай пландарды, кандай максаттар менен аттандыңыз ушул жылга? Негизи эми баягы ар бир нерсе сыр болуш керек да булчу. Негизи кээде ачык айтып алып ошол ойлогон ойду кыстаган турмуш жеңет дегенде кээде бир ошол орундалбай калса кичине ичиңде бир бирдеме ой болуп калат да. Ошондуктан дайым мындай ичимдеги бир жакшы пландарым бар. Аны менен иш баягы сөз менен эмес, иш менен көрсөткөнгө дайым аракет кылам. Негизи пландарыңызды эч кимге айтпайсыз? Негизи айтчу кишилерим бар. То есть айткандай, акылдашчу кишилерим бар. Ошолор менен акылдашып иш кылам. Досторум бар, мисалы үчүн чыгармачылык чөйрөдө, мисалы үчүн ырчылар эмес, албетте баягы мисалы ошол продюсерлер дейинби, же бир жакшы бир жумушта, же болбосо бир акылдаша турган адам болот да, мындай ишенген ошол адамдарым бар. Ушу жогоруда айтып кетпедиңизби мындай чыгармачылык инсандар эмес, ырчылар эмес менин досторум депчи. Чыгармачылыкта достук болобу? Чыгармачылыкта жок, достук болот. Эгерде чыныгы мисалы үчүн чөйрөмдө бар чыныгы жакын досторум бар, бирок ошол эле учурда баягы мен ошол бир досум чыгармачылыктан тышкары бир досум айтты эле булар сенин конкурентиң депчи. Алар менен конкурент деп баягы неме дейсиң ойлойсуң, бирок чын-чындап эле конкурент. Ат салышып турушуң керек, себеби бир кесипте, бир чыйыр жолдо, ошо чыгармачылык чыйыр жолдо баягы кетип баратасың да, ошолор менен баягы ат салышып да. Анан баягы аларга менин оюм жакпай калышы мүмкүн, мен алардын оюм мага жакпай калышы мүмкүн. Ошол эле учурда бир кесипти аркалап жүргөндөн кийин сөзсүз түрдө мындай кызганчактык деген болот да баягы. Мисалы ал нерсе менде да болушу мүмкүн. Мага эмнеге ушундай ой келген жок, эмне үчүн мен ушуну кылган жокмун деген баягы пендечилик ой болуп кетиши мүмкүн да. Жаман ойлобой, бут тоспой эле, бирок атаандаштарыңыз ким? Ким менен көбүрөөк мындай ушунукундай ыр чыгарсам же болбосо? Жок, мен өзүм билесиз го, мен дайым чыгармачылыкта дайым изденүү эле бирдемелерди жасай берем го, бирок өзгөчө болгум келип жүрөт да. Анан аларга деле атаандашпайм чындап келгенде. Мындай чындап келгенде атаандашпай эле өзүмдүн баягы мына билимим, өзүмдүн ой жүгүртүүм, өзүмдүн ошо чыгармачылыгыма дараметим менен эме жараша дайым анын ичине эмнелер кирет. Жазган оонум, же аткарган ролум мисалы үчүн да, же ырдап аткан ырдоо ыкмам э туурабы, ошонун баарын түздөп мисалы жакшы оон чыкса, мисалы жакшы ыр чыкса, жакшы хит болуп чыгып атса, мен аябай суктанып карайм. Аны мен суктанып карашым керек, аны мен угушум керек. Эмнеси менен ыр жагып атат ал, эмнеге элдин жүрөгүндө түнөк таап атат, кандай ырдады, чын жүрөгү менен ырдаган үчүн элге жагып атат да, баягы жүрөктөн чыккан ыр жүрөккө жетет деп. Анан эгерде мен аны кызганып мындай көрө албай, жанагындай сиз айткандай бут тосуу менен карасам, анда ийгилик жаралбайт. Анда жөн эле бир катардагы бир көрө албаган бир ырчылардын бири болуп каласың. Туурабы? Жүрөккө, жүрөктөн чыккан жүрөккө жетет деп айтып кетпедиңизби анан? Мынаминтип деген ыр дагы аябай элдердин мындай сүймөнчүк ыры болуп калды да. Бул ыр жаратууда негизи эле ушундай бир популярдуу болуп кетет деп ойлодуңуз беле бул ыр? Негизи мындай да, жакшы ыр жаралыш үчүн же болбосо жакшы ийгилик үчүн адамдар эле кичинекей бир неме болуш керек экен да, жакшы сезимдер болуш керек экен э, жакшы ошол мисалы творческий кризис деп коет го баягы, ошол творческий кризис болгон учурда чыккан да бул чыгарма. 2012 мен кино тармагына аралаштым элем, ошо кино тармагында жүрүп 2014-2015 чейин мен ырчылыгымды экинчи планга коюп продюсерлык кино жакка кетип калган, кино продюсерлукка кетип калгам да. Ошол учурда ошол Аманат,
5000 сом карпайдо, карпайдо ошолор мен отуруп анан баягы ошо бир киномдон кичине баягы финансовый кризиске такалып калдым. Себеби кином жакшы болбой калып. Анан ошондо ушул ырчылыгым чыгып кетти да ушул кризистен, финансылык кризистен. Анан баягы мурунка чейин жазаган нөөм менен, баягы атым менен, ырларым менен ошол сакталып турган да. Анан карасам мындай экономикалык жактан эсептеп көрдүм өзүмдү кандай кайсынан кандай таптым эле мындай баланс баягы башыңа иш түшкөндө байтал жорго дегенде баарын эсептеп таштадым да анан финансылык учурум ошол учурда бир топ ошо жакшылыктарга кызмат кылып концертке кызмат кылган учурларым ошол учурда аябай тапкан бюджетим кичине аябай эле ылдый түшүп кеткен экен анан кой эмне кылсам деп анан кризис мындай карасам ичимде неме кризис пайда болду да мторский кризис финансылык дагы чыгармачылык да кризис пайда болду эмне кылам мисалы мен башка кээ бир ушулардын бизнестери бардыр билбейм аларды бирок мен эч кандай бизнесим жок да мен чыгармачылыктан үй бүлөмдүгү баягы ошо чыгармачылыктан келет да үй бүлөмө болгон ырыскы анан үйдө мен иштейм анан жанагынтип банкрот болдум анан баягы финансовый дагычы анан мындай карайын десем иштеп чыгайын десем творческий кризисте болуп атам да ичимдечи көрдүңүзбү эки миң он бешинчи жыл болчу анан кандай кылам деп ойлонуп баягы творческий кризистен немеден чыктым финансовыйдан кой болду эми кудайдын буйруганы деген бойдон чыктым дагы анан эмне кылам эми бул жака эми немемди берейин кайра баягы жүрөгүм менен иштейин эмне керек элге кандай деп анан ошол бекбайкеге барып бекбайке жубайым деген ырыңызды ырдайын дедим анан албетте ырдайын эң баштысы жакшы ырда анан сөзүн бузбай ырда деди өзүм тактап берейин дедим болду байкем дедим алыр менен мен мурда эле кыялданчумун да тэги жаңы чыкканда эле мен 96-98 жылдары биз баягы мен мектеп бүтүп келгенде аябай популярдуу эле да биз баягы отурушта бийлечүбүз анан мен ошондо кыялданып койчумун ушулорду мен атактуу ырчы болуп калсам сөзсүз ырдайм деп ниет кылып койгом анан кудайдын буйругу менен карабайсызбы кыялыңызга жетип анан ошону жаздым анан дагы той эми той сферасында көп эле эми ырчынын баары эле той сферасында жүрөт э той сферасында эмне жаңылык кийип алабыз кое тур баягы эле ырдай бербей деп анан жана аруу кызымды жаздым мындай жар жар иретинде бирок атасы менен кирсин атасы менен эми атанын ырын жазып бериңиз деп кыялбек байкеге бардым момундай обонум бар ушуга кыялбек байке Урманбетов агага мен атанын ыры болуш керек бул атанын батасы болуш керек атанын сезими болуш керек деп барып анан аруу кызымды жазып кичине баягы атым кичине көтөргөндөн кийин анан дагы бирдеме издеш керек деп анан көп жерге бардым негизи мен мындай дискотекаларга барам азыр деле мен мындай жөн эле жок мен жөн эле барам жөн эле өзүм эле баягы кайсы стиль мода болуп атат кайсы стилге кантип бийлип атат мен чыгармачылык постоянно изденип жүрө берем да өзүм мисалы үчүн же бир тойго барганда деле кайсыл ырга көп бийлеп атат стиль издейми элге кайсыл нерсе өтүп атат кайсыл звук өтүп атат мисалы үчүн э мындай кайсыл стиль кайсыл кандай жанрдагылар э мисалы ошонун баарын изилдеп келип анан карап отуруп тойго көп барып анан карап эмнегедир ошо мына мынтип мен бала бакчага барып калдым бала бакчага барсам балдарымды ойнотуптур мына мынтип деген негизи ыр бар да илгертеден келаткан берги башкача обону Абдылас Малдыбаев атабыздын эмне деген композитор ошол кишинин жазган баягы нотага түшүргөн ыры бар анан барсам ошону бала бакчанын кызым алайын деп айтып ойноп атышыптыр анан рас аны мына мынтип деп эле кулагыма илинип калды өзү карасаңыздар мына мынтип деген сөздү биз аябай көп колдонот экенбиз жана мына мынтип деген сөз өзү эле адамды кыймылдатып турат да чын чындап келгенде өзү эле сөздүн энергиясы көрдүңүзбү анан ойлонуш керек экен бирок мен могу балдардан эми орок балта дай да дай деп ырдасам окшошпойт кандай кылсам болот деп анан дүйнөлүк музыкаларды салайын бириктирип бир кыргызча мелодияга бириктирейин деп туруп анан келдик дагы Акбар Кубанычбекке барсам ойбай эке сонун кылып жазып берем бирок Акбар ошону дайым айтат Кубанычбек ко сиз ошондо аябай чын жүрөгүңүз менен келгенсиз мындай душевный мындай күйүп ушу баладай болуп дейт өлө монтип келгенсиз дагы ошол эле учурда таарынып келгенсиз деп коет көрдүңүзбү баягы немем мындай рейтингим түшүп барат деген сыяктуу ойдо келгенсиз мен жаңылануш керек жаңы иштеш жаңы бирдеме жасашым керек деген дем менен келип мага да ошол дем берди деп туруп анан муну жазып берип коет баягы анан
А бирок биринчи ырды жазганда эле биз жоршуп жазганда эле бизге билгенбиз. Булар а болду уже. Анан жакшы болот депчи. Анан чыкканда эле Кудайга шүгүр. Анан 2017 чыкты. Аны менен баягы бюджетимди өзүм реттеп алдым. Баягы кыялданган нерселерим Кудайдын буйругу менен албетте. Ошонун баарын реттеп реттеп келип туруп анан быйыл кайра карабайсызбы? Баягы дүйнөлүк эмеге чыгып жатпайбы? Баягы мем деп коет экен, трендке айланып кетти да. Анан ошо TikTok аркылуу Анан ошо Spotify деп коет экен, ошолдон дагы аябай чыгып, элестетиңиз? Хэштег деген бар го, хэштег. Белгилешет го. 44-45 миллион киши Сезбекскенов деп хэштег кылды. TikTok'тан ооба. 45 миллион. Азыр деле көрсөтөм, балким дагы белгилеп атышат, билбейм. Анан ойлонуп былтыр бир жакшы бир активный болду, бир жакшы бир ийгиликтерге жеттим, силер менен да бөлүшкөм. Анан эң кыз анан ойлонуп отуруп кайра дагы ошол бул деле баягы дүйнөлүк аренага чыккандан кийин деле баягы немени сактап туруш үчүн, трендди сактап туруш үчүн жаңы бир нерселерди ойлоп табыш керек, же кыймыл ойлоп табышың керек, же бир нерсе ойлоп туруп. Анан эмнени ойлоп отурам? Анда мен англис жазап чыгайын дедик. Англисчесин чыгардык, ал дагы бир жакшы азыр активацияда келип атат, көчө немени көрсөттүм, эле системада кандай көтөрүлүп аткан англис. Жакшы, буюрса жакшы, аябай жакшы келе жатат. Эми көчө күнү мына 1-2 күн мурун ошол эле Кытайда аябай популярдуу болот деп мага полиция келип, дүйнөлүк ошо Кытайга аябай атактуу болгон ырчылар бир кыймыл ойлоп таап, эмне деп атты эле, бирдеме деген кыймыл мен эмес, буту менен бийлеген бала деген сыяктуу манекен да, бир кичинекей бала буту менен бийлейт экен да. Ошондой деп экен неме менен популярдуу болуп атыптыр. Эми бул жерде эң башкысы жана чын жүрөктөн керек. Анан оон жазганда деле, ыр жазганда делечи, неме деген сөз бар? Кыргыз сен баягы жүрөктөн чыккандар жүрөккө жетет деп атпайсызбы? Орусча мынтип коет да, орус баягы кыргызча которулганда неме? Музыка бул адамдын ички акыбалы депчи. Ички акыбалы да, вот ичи кандай эмне талап кылып атса ошондой ыр жазат, ошондой ырды угат. Угат. Анан азыр деген мисалы немени карайм да мен карап, мисалы ошол эле рэптерди угам, мисалы рэптер кандай болуп атат азыр, кыргыз рэптери ошо Улук Манап дагы дагы ким эле Бакыр кандай аябай, мен жанагы немеге киргенде ошону көрдүм да, аябай кандай популярдуу экенинчи ушу балдардын Spotify, ошо булардан ушул Spotify билесиз да, вот бул деген бул дүйнөлүк мындай килтеген магазин да, ыр коюлган эле полкалар, ошолордун катарына ырлар коюла баштайт да, ушундай мындай ушундай деп ишинип берет. Анан ошол жерден көрсөң Улук Манап алар аябай популярдуу экен, мен аябай сыймыктандым, мындай жыргадым ушундай балдар азамат. Анан ырларын угуп көрсөм жаштар аябай тим эле барып тим эле батпай укмуш Алматы Астана баары бүт эле жерде да, карасам мындай укчурдагы акыбалдыр дейт экен сөздөрүндө. Маанилүү уксаң адамдын ичиндеги тарыныч дейсизби, адамдын ичиндеги сүйүнүч дейсизби, адамдын ичинде көрөсүзбү ошо, значит жаштардын ички акыбалы ошондой. Вот анан албетте эми аларды балким тойлорго аз чакырышы мүмкүн, биз болсо анан тойго барасың, тойго барганда, тойдон барганда ким жыргайт? Тойдо киши баратканда жырга барат да. Ошонун акыбалында ыр издеп анан аракет кылабыз. Эми баары эле той ырчы, той ырчы деп эле бизди жаман көрүшөт, бирок той жаманбы? Ошол той ырчысы деген мындай катуу тийбейбиз. Жок, жок, мен сыймыктанам. Ошондой качан ошондой тойдун ырчынын сыйлыгын качан берет деп күтүп жүрөм мен. Туурабы? Эмикте той ырчысы. Ооба, тойдун ырчысы мисалы сахнанын королю дегенде тойдун королю деп турса сондой эй, эң көп барган тойго, бир жылда мынча тойго барган деген неме статус берсе тиме эле биз утмакпыз анда. Гүлзат эже токой экелер давно эле Гүлзат Байзакова эң мыкты жар жарчы, мынча жар жарга барган сондой мындай бир чети ошол жерге барып деле биз эми барып мындай жаман нерсе кылган жокпуз да, ошол биз же болсо биз жакшы ырларыбызды, чыгармаларыбызды даап берип атабыз, биз жан дүйнөсүнө жакшы маанай тартуулап берип атабыз. Анан тойго деле жаккан ырчысын чакырат да, туурабы? Ошо акча төлөп берип атат эмгегибизди да, эми ар биринин өзүнүн баягы баа коюлган, ошол гонорарына жараша эмгегине жараша барып барып ырдап берет, эмгегин алат. Бул барабыз биз барып ошол жерге барып жакшы энергиябызды чачабыз, эл бизди жакшы көрүп угат, сүрөткө түшөт, ыраазычылыгын айтат, анын эмнеси жаман? Туурабы?
Bizden misalı, eğer bir başka ülkenin bir ırkçısı okumuş bolsoq da biz alçın. Anda başkaça formatta es almak biz, başkaça diskotekalarga, misal klublarga barıp, misal üçün orus deyibiz, çetelik ırkçılar deyibiz. Alar ошондойдон ошол эле нерсе не жазайт, ошол эле кызматты кылышат. Бирок эми албетте концертте берип туруусун. Бирок ал элдин дагы айтканда чындык бар. Концерт бербей калдыңар, бай илгерки ырчылар деп байларлап барбайсыңар силер деген анын дагы чындыгы бар. Анда мойнуңуз калышыз керек. Эмнеге барбайтасыздар? Жо, мен кээде барам, эми шартка жараша болот. Анан мындай да ал жерге барганда делечи. Баягы спонсорум болсо сонунда анча-мынча расходуңузду жаап койсо, мисалы үчүн деп ойлойм да мен. Анан барып, мисалы концертке барган киши, концерт коюп барган киши ар бир ырчынын деле өзүн бир учур болот да, эл келген учур болот, концертке билет алып келбей койгон учуру да болот да. Анан мисалы барарың барасың, бирок сен концерт жөнүндө, концертке барганда концерт жөнүндө ойлошуң керек да, мен кантип ырдайм, кантип жакшы кылып концерт берем, жакшы жогорку деңгээлде бергибиз келет да, онтип онто турсаң, анан жоопкерчилик ошо концерттин, гастролдун жоопкерчилиги сенин мойнуңда да. Анан баргандан кийин канча киши келди болду экен, расходумду актасам экен, тигиямды төлөсөм экен, биямды төлөсөм экенсиң, кантип сен аларга ошентип баар жака чачыранды болуп оюң чачыран болсо, кантип сен жакшы ырдап бере аласың? Кыйын да. Мен ал нерсени башыман өткөндө ошон үчүн мен билем, барып келбей койгон болгон. Мисалы үчүн бир күн бир концертке барсаң момундай укмуш киши келет, бир жерге барсаң вообще киши келбей коет. Ушундай да, бул өзү мындай омал төкмөлү. Анан ошол учурда баягы эл келип атканда сонун, а келбей атканда деген расходуңду деген ошончо кишинин деген сенин жоопкерчилигиң мойнуңда да. Эгерде кичине бир спонсор ошондой бир проект менен барып, же болбосо бир компанияны бир представлять этип барсаң, хотя бы ошо сен жаткан жериңе тамак ашыңды, янын ырчылардын анча-мынча гонорарын төлөп берип койсо, же болбосо төлөбөсө делеси жок дегенде сүйлөшүп бир эки чырчы алып сүйлөп берип барсаң, мына сонун концерт бересиң. Вот ошондо жан дүйнөң ачылып, эл менен ушундай бир баарлашып отуруп келесиң. Ошо. Ошол эч кандай бизнеске аралашпайм, чыгармачылык менен эле үй бүлөм багам деп калбадыңызбы? Анан гонорарыңызды негизи көлө аласызбы? Канча тойго барасыз бир күндө? Эми ар кандай, бирок Кудайга шүгүр деп айтам. Баягы мен элиме ыраазымын, аябай ыраазымын эле. Ушуну барып, бирок дайым ошол берген гонорарга мен аракет кылам, эки эсе кызмат кылганга, үч эсе кызматында кылганга. Мен ошол жерге барып, чын жүрөгүм менен барып мындай ошол тойдун ажарын ачып бергенге аракет кылам. Мен душамды ачып берем, барып жырга, баары ким менен сүрөткүч, мен эч кимдин көңүлүн оорутком келбейт ал жерге барып. Ошол мына минтип деген ырыңыз аябай популярдуу болду, анан ошол бир деңгээлди кармап туруш үчүн дагы да ушундай ырларды жаздырайын деген пландарыңыз, ойлоруңуз барбы? Мына минтипте дагы бир нерсе айткым келет да, ошо мына минтип мен туура баягы той форматта дейсизби, жакшы ушул күнгө чейин өзүнүн немесинен табынан кеткен жок, табынан кеткен жок, Кудайга шүгүр ушул күнгө чейин. Анан андан кийин да сөзсүз түрдө жаңы ырларды жазып атабыз. Ошол эле учурда мен мисалы мындай торск ырларды жазам. Ютубумда өзүмдүн ютуб каналыма кирип эле баягы айта беришет биздечи, силердин тойчу болуп кеттиңер, анан силер мындай ырлар жазып. Жок, мен ютуб баракчама эле жөн эле баш багып көргүлө. Ошол жерге мен өзүмдүн баягы чыгармачылыктагы мындай чыгармачыл ырлардын да бар да, ошолорду жазам. Бирок алардын эң кызыгы ошолордун просмотрлары аз болот, кабыл албайт. Ал да эмнегедир мындай той форматтагы ырларды, же болбосо бир жакшы бир эмндай шаңдуу, же болбосо бир мисалы тиктешесиңби деген ыр да, мисалы үчүн бул тиктешесиңби деген мындай оюн бар го, ошол сыяктуу эле бир мындай интересный тема коюп туруп, кызыктуу тема коюп туруп койсоң ошого обсуждение аябай көп болот э, мисалы үчүнчү. Мына серьезный мезгил сапары, же болбосо жашоо неме деп койсоң, мисалы үчүн, же болбосо тиги мезгил учат деген сыяктуу тема алып койсоң, эмнегедир мындай оор болуп кабыл алышат да. Ошондуктан эми баарын мен талдагым келбейт, баарына жаккандай биз эми баягы евро же доллар эмеспиз, бирок дайым аракет кылабыз жакшыларыбызды элге тартууга чын жүрөгүбүз менен. Аха, ушул боз салкын дегенде эле ар дайым сиз көз алдыбызга келет да. Мен кичинекей кезимде ооба Мурат депчи, кичинекей кезибизди көрчү элек. Анан боз салкын дегенде сиз биринчи менин көз алдыма элестетилсеңиз, ал эми боз салкын деген атты укканда сиздин көз алдыңызга эмне элестетилет? Мен укканда мен ошол бир киного биринчи жолу аттангам да, анан ар бир кадр, ар бир
Сизде ошол биринчи кино. Биринчи кином деги эле мындай мындай Кудайдын буйругу менен тартылган да ошолчу. Шунчалык мен киного тартылып такыр ойлогон эмесмин. Анан ошого тартылып, анан ошондой бир жакшы бир атактуулук алды да ошо фильм. Ал фильм аркылуу мен андан эки эсе алдым болуш керек мен. Деги эле ошол жерге тартылган ошо төрт актер өзгөчө атактуулук алды. Бул Асема, мен, ошол Сагынды, Тынчтык, то есть Абылкасымов. Чынында Тынчтык Абылкасымов, анан Элина Абай кызы. Ана арадагы, анан беш мындай чынын айтканда ошо жаштар үчүн аябай сонунда анан мен өзүм мындай актер кесипти бүтпөсөм, анан бир ошондой бир ушундай бир даражадагы киного тартылып калсам, ал киносундагы Кудайдын буйругу менен ушунчалык бир успешный болуп, ушундай бир жарык учурдагы бир классикага айланып келаткан кинолордун бири болуп калды. Анан мен аябай ыраазымын. Биринчи Алла Таалага ыраазымын ошол ролду ушу пешенеме жазып койгонго. Анан тиги анан ошо режиссерго, ошого мени сунуштаган Тынчтыкбек Кожобековго, кыскасы мен аябай ыраазымын. Анан ал кинону көргөндө мен ар бир кадр, ар бир ошол мисалы үчүн бир кинондо бир төрт ай тартылдык деп коелу, мындай баягы баарын эсептеп келгенде да, эми ортодо убакыттар болду, баягы перерывтар болду, бирок толук эсептеп келгенде баягы төрт ай деп грубо эсептеп койгондо, ошо төрт айдагы жашоо мен үчүн бир килтеген тарых, килтеген жана кинону любой кинону көрүп атканда бир мындай бир ленталар өтөт го. А мен көзүмдөн ошол ар бир кадрды көргөн сайын ошол ар бир ошол учурга барып келип турам. Ошол калды. Толкундоолор болсо. Ооба, ошо күндөгү тамашалар, ушу тартылып аткандагы кадрлар, ойной алып аткандар, жанагы мисалы ошол кимдин тиги Гүлмира Турсунбаева менен жана үйгө келип ушул айылдын маданияттуусу беспиз деп тартылып аткан жер өзү эле бир чоң тарых. Режиссер өзү жыгылып атат, биз трактап тияктан жыгылып атабыз. Ал улам биз күлүп монтип жыргаган сайын актерго ушунчалык дем берип атат да, значит жагып атат, көрдүңүзбү? Ошончолук берди. Кандай сонун э, уже ушу күнгө чейин сакталып э. Негизи эле ошо боз салкындагы ар бир сүйлөм эмне деп койчу эле, ошондо сакталып калгандай, тамаша катары сакталып калган нерселер эмне деп койчу эле, унутуп калдым, кечирим сурайм. Бирок ошол сөздөр сакталып калганы бул ийгилик өзүнчө. Ошол диалогдор э, сүйлөшүп атканы. Аны көргөндө эле мындай жылмайып тартылат го. Аны көргөндө эле боз салкында эле эстесиң, эч ким мына өзүн каяктан көрдүң эле, бул эмне дегенде деп сурабайт да. Ай боз салкында эле жылып калшы. Айылдын эң эле маданияттуусу биз деген сөз эле эмне? Сиз эми качанкы сезбексиз э, мисалы динозавр боз салкында бери келатасыз, канчалаган чыгармалар жазгансыз, кинолорду аткардыңыз. Негизи эле мындай чыгармачылыктан жоголуп кетем деген коркунуч болобу кээде? Жок. Эми мындай менин атым унутулуп кетет, популяр болгум өчүп кетет. Эми албетте бизден дагы залкарлар чыккан э, эмне деген. Анан унутулбаш үчүн эмне болуш керек? Эң башкысы унутулбаш үчүн ар бир нерсени чын жүрөгүң менен жасашың керек. Мен ушуну түшүндүм. Эгерде бирдеме менен парашютту жазсаң, бир нерге эсептеп, мен бул мени мындай кылсам анда болбойт экен. Жөн эле, жөн эле деп койгон, жөн эле чын жүрөгүң менен эле жазып кой. Эсинде каласың, балким баардык нерсенин баарын жыйынтыкталып, мисалы бүт баары унутулуп туруп, экөөбүздүн бүгүнкү интервьюста бир сөз калып калышы мүмкүн э, ушул ушул интервью сонун болду. Жөн эле, жөн эле чын жүрөгүң менен жазайынчы. Ошол Кыргыз Республикасынын эмгек сиңирген артисти деген наамды 2022-жылы алдыңыз, адашпасам 23-жылы алдыңыз. Бул наам алган кандай экен, кандай сезимдер болуп жатат деги эле мындай татыктуумун деп ойлоп атасызбы? Ооба, татыктуумун. Кээ бир айтып берет го, мен күткөн эмесмин, анан мен мындай мен күткөм. Мен ошон үчүн эле иштегем, мен 20 жыл иштегем. Ошол ушул статусту алыш үчүн мен билим алгам, Куренкеевди бүткөм, Бүсәрбешин Али атындагы институтту бүткөм, кино тармагында иштегем, 10 жыл жазгам, бүт баары тең. Ошол документацияны алгандын да өзүнүн талаптары бар да, тепкичтер. Бүт закондук түрдө акырындык менен келип эле мындай бажырай сунуштайт да, биздин документ тапшырганда карап чыга турган өкүлдөр, ошолордун баарына мен ыраазы болдум. Ар бирине чалып рахмат ушул мени баалаганга. Албетте анан президентке рахмат, ошого кол коюп ушул бизге ошол статусту ыраа көргөн.
акыркы убакта ошол элдер айтып жатышпайбы, жылдын мыктысы деген аябай көп болуп кетти деп. Быйыл асалып калганбы? Йоо. Өткөндө жазып койсом кээ бир чиңгөрүп алат экен да. Не сен андан таптың? Мен тамашалап эле жазгам. Эми сыйлык коюп кетти чын-чынап келе. Мейли балким сыйлык болсо дагы, эми кичине болсо дагы адамга адам мындай дем да бул, дем күч да, э? Ал бир болбогонунда карасаң, кагаз эле, чын-чындап келгенде эле. А бирок кичине болсо дагы балким дем берет, кээ бир ошого ошондон рахат алат да, алып атып дагы. Кээ бири ошентип ошол баракта алып атып дагы өзүнүн баягы кылып аткан ишинин жыйынтыгын чыгарат, мисалы үчүн, э? Кээ бири ошо менен ар ким баргандай да, жана ичке кабылат, ар ким баргандай кабылат. Биз аны талдыбашыбыз керек, сөкпөшүбүз керек, соттобошубуз керек эч ким. Алар да ошондой кабыл алыш керек. Ошондон рахат алып атабы болду. Ага самый главный ага приятный болсо болду. Бирок айтып жатышпайбы ошол акча менен сатып алды, дагы башкасы менен, тааныштары менен деген сыяктуучу. Эл айта берет, дайым айтат. Ушул айта берет бала. Жана неме деген сөз барго ушугачы, элин өндө ушул сөзгөчү. Алдыга чыксаң таскак дейт, артта калсаң аксак дейт. Көрдүңүзбү? Анан ошон үчүн колуңан келип атабы, шартың болуп атабы. Алып ал. А эмне үчүн биз эми ошо бир кагазда аябыз, кызганабыз, анан эмне үчүн ал бирөө сатып алат, ал өзү да значит сатып алып атса ага ошол керек. Туурабы? Керек. Кереги жок болсо алмак эмес да. Анан быйыл Кудай буйруп ошо ассоциация болду, чоң болду да андан дагы. Анысы андан дагы баягы жоопкерчилиги чоң болуп ошол жерде дагы чоң болуп иштейм. Кыргызча чоң болуп иштейм деп коет го. Чоңмун. Анан ошол жерге бардык. Мен анан азыр мукул май силер киного тартып, мен алардын чоңу менмин деп тамашалап көрөм. Анан эми кино тармагына албетте бул кинонун бир жакшы жери, жана сиз айтып атпайсызбы жана сурооңузда. Өчүп каламбы деп, анан доору өтүп кетеби деп ойлойсузбу? Доору өтөт. Өчүп да калышы мүмкүн. Ага да ага моралдык жактан да даяр болуш керек. Келип маек бергениңизге терең ыраазычылык билдиребиз. Аябай маек мындай жагымдуу деген ойдобуз, көрүүчүлөргө жакты деген пикирдемин. Анан сизге эркин микрофон берейин, көрүүчүлөргө кайрылып өтсөңүз болот. Табияттын кырсыгынан да Кудайым сактасын, э? Эң башкысы чыр болбой ыр жаңырып турсун.